Салам Супер ТВ-нын көрүүчүлөрү, мен алдымда 45-чи кузовтагы Toyota Camry үлгүсүндөгү Una. Биз бүгүн ушул машинаны тест-драйв кылабыз, анда эмесе кеттик. Рулдагы жылдыз долбоорунун кезектеги карманы ырчы Обончу Өктөм Сапарулу. Өсө Решматов деген бир иниңиз бар ырчы. Ошол машинаңыз берип турум магазин алып келем деп. Айдап кеткен боюнча дарактары сүзүп жаткан машина жарбай калган ошол машина. Тиги досум моналар моо жакшы жарашат экен деп коет. Эми кийим тандагандай эле да. Машинаны жүргүзүп ичинде жарым саат жүргөн боюнча отуруп кайра өчүрүп кыялданып чыгып кетчүмүн. Оо, КамАЗга машинаны жүктөп, машинанын ичинде тынар менен эме келген да. Себеби бир жолу бир машинам эл айдаган эмес машина экен. Мындай Майкл Джексондон менде эле бар машина экен. Штрафтын суммасы карапайым эл үчүн аябай эле көп.